ошто 250 миң адамга ылайыкташкан акылдуу шаар курулат Медиа эскизин көрсөттү ош қаласында 250 миң адамга ылайыкташкан ош сити деп аталган акылдуу шаар курулат бул турасында мэриянын маалымат кызматы билдирди вице марс Исаевтың жетекчилиги алдында административдик аймактык реформа жүргүзүү долбоору талкууланган анын алкагында оштун 2025 миң жыйырма жылга чейинки планы тартууланды анда шаардын аймагын кеңейтип кечи райондорду өнөр жай соода борборлорун куруу менен жашаган калктын санын бир миллиондон ашыруу камтылган ошону менен катар инвестициялык долбоорлор сунушталган тагыраагы эки жүз элүү миң адам жашай турган беш жүздөн ашык көп кабаттуу турак жайдын ош сити деп аталган акылдуу шаарын куруу пландалууда ичине мектеп бала бакчалар медициналык мекемелер соода түйүндөрү кызмат көрсөтүү жана эс алуу жайлары салынат долбоорду жүзөгө ашырууга эки миллиард доллар талап кылынат бирок каражат каяктан алынып курулуш иштери качан башталары айтылган эмес бул шаар курулуп калса бир жылда мамлекетке 4 миллиард сом жергиликтүү бюджетке эки жүз элүү миллион сом салык түшөрү жазылган мындан сырткары шаардын түндүк тарабындагы 32 гектар жер тилкесине чыгыш стилиндеги мунцаык базар куруу мерчемделүүдө аны менен катар өнөр жай соода зонасы жаңы кичи райондор пайда болмокчу аталган долбоорлордун негизинде жыйында бир катар сунуш ой пикирлер айтылып кызуу талкуу жүрдү соңунда жумушчу топко идеялык сунуштарды иштеп чыгуу тапшырмасы берилди деп жазды мэриянын маалымат кызматы булак спутник кежи баңгизат колдонууга ыңгайлаштырган ички иштер министрлиги бишкек ош жолундагы сойкукананы аныктады сузакта кардарларга сексуалдык кызмат көрсөтүү менен баңгизат колдонууга ыңгайлаштырылган көмүскө жай табылды бул тууралуу ички иштер министрлигинен билдиришти эки миң жыйырма үчүнчү жылдын май айынын аягында сузак райондук ички иштер башкармалыгына сузак районунун аймагында ош бишкек унаа жолунда жайгашкан мейманканалардын биринде кыздар кардарларга сексуалдык кызмат көрсөтүү менен баңгизат жана психотроптук каражаттарды колдонуу үчүн жай уюштурулгандыгы тууралуу кабарланган бул маалымат сузак райондук ички иштер башкармалыгында катталып кылмыш жаза кодексинин сойкулукка жана ыпластыкка көмөктөшүүгө каралган кылмыштын белгилери менен кылмыш иши козголгон козголгон кылмыш ишинин алқағында объективді жана ыкчам тергөө иш чараларын жүргізі мақсатында сузақ райондук ички иштер башкармалыгынын тергөө топтолған материалдарды ички иштер министрлигинин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын жалал абад облусу боюнча башкармалыгына тапшырган ыкчам тергөө иш чараларынын жүрүшүндө ыкчам кызматкерлер жылы туулган жаран қармалып ал материалдық пайда мақсатында максатында менен алектенген баңгизат дары дармек каражаттарын колдонгон жайларды уюштургандыгы аныкталган учурда кармалган жаран сузак райондук ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилип бул кылмышка тиешеси бар башка адамдарды аныктоо боюнча мындан аркы иш чаралар жүргүзүлүүдө дешти булак седеп kg билим берүү министрлиги талкуу жараткан китеп боюнча түшүндүрмө берди кечээ экинчи августта социалдык тармактарга сүрөт тарап кызуу талкуу жараткан анда англис тили боюнча балдар окуу китебинде гей сөзү мисал катары көрсөтүлүп көңүлдүү жана шаңдуу деп которулган билим берүү жана илим министрлиги интернет колдонуучулар арасында талкуу жараткан китеп боюнча үн катты жогоруда аталган китеп министрликке караштуу кыргыз билим берүү академиясы тарабынан да окуу китеби республикалык илимий практикалык борбору тарабынан да тиешелүү экспертизалардан өткөрүлгөн эмес ошондой эле жыл сайын министрлик тарабынан бекитилүүчү кыргыз республикасынын жалпы билим берүү уюмдарына окуу процессинде колдонуу үчүн сунушталуучу окуу китептеринин тизмесине киргизилген эмес министрлик тиешелүү экспертизалардан өткөрүлбөгөн китептерди колдонууга сунуштабайт такталган маалымат боюнча бул китеп эки миң жылдары авторлордун жеке қаражаттарынан басылып коммерциялык мақсатта сатыкка чыгарылган ушундан улам министрлик ата энелерден балдарына китеп сатып берүүдө китептердин уруксаты бар жогуна көңүл буруусун суранат ошондой эле авторлорго жана жеке менчик басмаларга китеп басуу өндүрүшүндө кыргыз республикасынын тиешелүү мыйзамдарынын жана мыйзамдык актыларынын талаптарын аткаруу керектигин эскертет дешти булак сереп укмк жашыруун улутчул топтун мүчөлөрүн кармаганын жар салды жашыруун улутчул топтун мүчөлөрү кармалды деп билдирди укмк бишкек шаарында жана чүй облусунда улутчул адамдардын тобу азият үспөлүндөгү адамдардын үстүнөн мыйзамсыз иш аракеттерди жасап аларды видеого тартып соц тармактарга жарыялап жатышкандыгы тууралуу маалымат текшерилген улутчул топтун мүчөлөрү видеолордо фашисттик символиканы колдонушкан укмк тарабынан кылмыш жаза кодексинин үч жүз отузунчу беренеси рассалык этностук улуттук диний же региондор аралык кастыкты козутуу боюнча козголгон кылмыш ишнин алкагында кыргыз республикасынын жарандары кармалды аталгандар бишкек шаарынын жана чүй облусунун тургундары тергөө иш чараларынын алкагында мыйзамсыз иш аракеттерди далилдеген буюмдар алынган кармалгандар укмкнын тергөө абагына киргизилди учурда жашыруун улутчул топтун башка мүчөлөрүн аныктоо жана кармоо боюнча иш чаралар жүргүзүлүүдө булак баракелди президент садыр жапаров жаңы кыргызстанды куруунун бағыты идеологиясы деп аталған китеп жазып ал басылып чыкты китеп төрт бөлүмдөн тұрат. биринчисинде жапаров өлкөнүн бардық тургундарын жаңы кыргызстанды биргеликте курууга чакырган экинчисинде өлкөнүн негизги идеологиялық бағыттары тууралуу айтып берген үчүнчүсүндө кыргыз элинин каада салты жана маданиятын сүрөттөп идеологияны жаңыртуу зарылчылыгына токтолгон төртүнчү бөлүмүндө жыйынтыктоочу сөзү жазылып бир муштумга бириксек гана күчтүү кыргызстанды курабыз деген ой берилген китеп кырк бир миң даана нуска менен басып чыгарылган анын аймактык китепканаларга жана түрдүү мамлекеттик мекемелерге таратылып жатканы белгилүү болду социалдык тармактан бир нече райондун китепканалары президенттин эмгеги келип түшкөнүн жарыялап келип окуп кетүүгө чакырып жатканын көрүүгө болот бул садыр жапаровдун экинчи китеби эки миң он бешинчи жылы саясаттагы он жыл аттуу эмгегин чыгарган болчу он эки жылдан бери иштебей турган жыргалаң көмүр кени ишке кирди министрлер кабинетинин төрагасы Ақылбек жапаров ысык көл облусуна болгон жумушчу сапарынын алкагында жыргалаң көмүр кенинин иши менен таанышты таанышуу учурунда бул кен он эки жылдан ашуун убакыттан бери иштебей турганы бирок эки миң жылдын жаз айларында өлкө президентинин тапшырмасына байланыштуу иш жанданганы жана қара шаарын жана аға жақын аймактарды кыш мезгилинде көмүр менен камсыз айтылды белгилей кетсек жыргалаң кенин ишке киргизүү менен кара кече кениндеги күчтү кыскартууга ошондой эле кара кече кенинен каракол шаарына жана ага жакын аймактарга көмүр ташууга багытталган каражатты үнөмдөөгө мүмкүнчүлүк түзүлөт учурда жыргалаң кенинен суткасына жүз жүз жыйырма тонна көмүр чыгарылса кышында каракол шаарын түп жети өгүз жана ак суу райондорун камсыздоо үчүн он эки миң тонна көмүр керектелет буга байланыштуу бул аймактардын кара отунга болгон муктаждыгын жыргалаң көмүр кени толук камсыздай алат деп айтылат маалыматта булак сереп kg кара кулжада өрттөнгөн мектеп тууралуу министрлик маалымат берди билим берүү жана илим министрлиги өрт чыккан ош облусунун кара кулжа районуна караштуу кайың тала айылындагы кебек мамаев атындагы орто мектеби тууралуу маалымат берди аталган орто мектеп бир миң тогуз жүз алтымыш төртүнчү жылы ашар жолу менен курулган эки миң он бешинчи жылдын он бешинчи декабрында экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциянын корутундусу чыгып авариялык абалдагы мектептердин тизмесине киргизилген эки миң жыйырма экинчи жылдын он жетинчи августунда республикалык бюджеттин эсебинен эки жүз жетимиш беш окуучуга ылайыкталган жаңы мектептин курулушу башталган бүгүнкү күндө жаңы мектептин имаратынын биринчи кабаты бүтүп меш коюу жумуштары калган спорт залдын курулушу толугу менен бүткөн орто мектепте эки жүз жыйырма жети окуучу билим алып эки нөөмөттө окуу жүргүзүлөт анда жыйырма эки мугалим жана он үч техникалык кызматкер эмгектенет мектепте өрт экинчи августта түшкү саат он эки ноль нөль чамасында чыккан мектептин кароолчусу айылдын элдери жана чек ара кызматкерлери мектептин ашканасынын жабдууларын жана буюмдарын сыртка алып чыкканга үлгүргөн эки миң он үчүнчү жылдын биринчи апрелинде мектептин имаратынын төрт бөлмөсүнө балдар бакчасы ачылган балдар бакчасында үч тайпада алтымыш төрт бала тарбияланат анын ичинен бирөө жатак тайпа анда жыйырма бала бар жалпысынан алты тарбиячы жана жети техникалык кызматкер иштейт dişti. Bu laksideb gezi. <laughs>